Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Достор, бүгүн биз Кара Суунун Кенжекул айылында турабыз. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге бир өтө жоон бир атты, кара атты көрсөтөлү. Мына, өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар. Маалыматты берели азыр. Бул аттын баардык жагына гарантия бар деп, бул көрсөтүүнүн алдында сүйлөшүүлөр дагы болду, туугандар. Анда канчалык деңгээлде аттын улагы бар, ошолорду сурайлы. Ассалому алейкум, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңөр? Тынч, тынч, кудайга шүгүр. Атты чыгарып атасыңар сатууга. Бул ат кол балабы же кандай? Кол бала. Кунанынан бери өзүм баккам. Кунанынан бери өзүңөр баккансыңар. Төртүнчү жыл быйыл куугадык. Курута турган экен да. Аттын кайманаты кандай? Таш деп койдук аттын. Таш. Өзү дагы мындай жумур ат экен да. Улагына 150% гарантия. 150% гарантия. Азыр жашы кандай? Азыр жашы жазга 5 асый болот, кудай кааласа. Жазга 5 асый, ошондо 8 жашка чыгат экен да. Жазга 8 жаш болот. Мына, туугандар, Таш деген жоон атты. Кара байыр эле окшойт. Кара байыр. Кара байыр. Көкүрөктү берип коюп турам, а көкүрөгү кенен экен. Арт жагы, мына, бир көрсөтөлү. Мына, баарын сизерге тартып берейин. Аттын чуркагандары кандай? Улакка кириши 150%. Кирип чыгышы өтө жинди. Өтө жинди, жүрөгү ток. Жүрөгү ток. Яланын ичинде урсаң, отургуза болот анча мынча. Тизгин менен только. Тизгин менен. Азыр эми ат багууда экен, чабалы чаппайбызбы? Болду, жок, чабылбайт азыр. Чабылбайт, а? Иште кагып кагып көрсөтүп коебуз. Бир кагып, мындай оңго соңго буруп көрсөтүп койгулачы. Мына, достор, аттын чыкканданачы повороттору ham өтө жакшы. Повороттору жакшы. Повороттору жакшы. Кана, кана, поворотторун бир көрсөтөчү. Эми только торпокко чабылганда болот, а? Такай ылгабайт. Только ыргыбайт. Ден соолугу жакшы. Аттын казыктары тазабы? Таза. Таптаза. Туяктары ана туяктары тап, туяктары тик туяк, көрдүңбү? Туяктары тик туяк Эртең экен. күнү такалабам коем аттычы. Азыр такасы жокпу? Такасы жок азыр. Кичине бастырайын деп. Мына, туугандар, аттын күчтүүсү менимче чыгып атат окшойт. Азыр баасын сурайбыз. Баасын сурагандан мурун, бою канча чыгат? Бою 1,60 уровень. 1,60 уровень. Баягында жаман немелери жокпу? Адаттары, өнөрлөрү, тиштеп тебип? Карап коет мунучу. Аял киши деле карап кое берет. Карап коет. Баягында мингизбей койбой, адам ылгабайбы? Мындай эч немеси жок. Ондой пейилдери жок, а? Мына, достор. Жок, кудай кааласа. Ана, көркү жакшы, көркү күчтүү ат экен. Көрктүү ат деп койсок да болот. Акырын бастыргылачы. Өзүнүн бастыгы менен бир сыйра, мына, буту колун басканын көрүп коелу. Жеши канча килограмм жем жейт? Жеши бул круглый год 5 килодан жейт. 5 килодан жейт. Бир күн үзүлбөйт, круглый год. Бир маалда берилет. Бир маалда берилет. Мына, туугандар, жемге тойгон чучуктуу ат экен. Ат жыгылбайт, в общем, жаны. Мүдүрүлбөйбү? Любой жерде гарантия. Любой жерде гарантия. Жыгыл элек ушуга чейинчи. Үйүргө коюлдубу? Үйүргө коюлбады. Коюлбады. Үйүргө коюлбады. Только кууга азыр. 2 жашынан баштап эле уже кол бала экен да, почти. Кунандан баштап. Кунандан баштап. Кунандан бери багам да. Баасын канча деп атасыңар? Аттын башын мындай жөндөп эле койдук. Жөндөп мындай айткыла. 300. 300 000. 300 000 деп койдук. Кеми болот, а? Кеми болот. Туугандар, булагына гарантияны 150% берип аткан ушул Таш деген кара аттын баасы 300 000 сомго коюлду. Жаккандар, туугандар, чалып, WhatsApp номерлерди, мен түз байланыш номерлерди калтырып өтөм. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Андыктан Кара Суунун Кенжекул айылына келесиздер, атты көрөсүздөр. Ат жаккан болсо, туугандар, класс деген алдыда белги турат, басып, же болбосо сиздин купулуңузга толгон болсо ат же чөнтөккө ылайык келген болсо, кандай? Ат күлүк дейм. Күлүкпү? Күлүк ат. Чаап көргөндө маза болмок, бирок болбойт экен да. Пайларынан эле билип койсоң болот, күлүк аттычы. Пай кандай болот эми, мисалы үчүн? Кара, тик туяк болуп көртасың го. Тик туяк ат күлүк болот да. Мына, тик туяк экен өзү дагы. Анда базарыңарды берсин, а? Бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз ушуну менен соңуна чыгып атат, туугандар. Саламатта калыңыздар, көрүшкөнгө чейин.